Бисмилля, альхамдулилля, ассалату вассаламу аля расулилля, сумма амма ба'д. Ассаламу алейкум. Урматтуу ахли ислам birodарлар, урматтуу жамаатул муслимин. Баарыңыздар менен жүз көрүшүп отурганыма Аллах субханаху ва таалага чексиз хамду санаалар болсун. Пайгамбарыбыз Сайиди Акрам саллаллаху алейхи вассаламга чексиз дуруд жана салаваттар болсун. Муктарам жамаатул муслимин, баарыңыздарга белгилүү болгондой, мына кечээ урматтуу президентибиз дин тутуу эркиндиги боюнча мыйзамга кол койду. Ошол кол коеру менен бирге биздин азирети муфтийибиз Абдулазиз дамла менен Аалымдар кеңешинин төрагасы Замир каракебизди чакырып, алар менен сухбатташып, алардын ой пикирин угуп жана өзүнүн ой пикирин угуп, жакшынакай маанайда жолугушуу болуп өттү. Бул эмнени билдирет? Бул бүгүнкү күндө мамлекеттик саясат менен диний саясаттын биргелешип, жуурулушуп, бирге элибизге, мекенибизге кызмат кылуу дегенди билдирет. Албетте, бүгүнкү күндө тукумдан кыргыз дегендер, өйдө ылдый сүйлөгөндөр болуп атат. Биздин адрестерибизге, азирети муфтийибиздин адресине дагы катуу катуу сөздөрдү айтып аткандар болуп атат, президентибиздин адресине катуу сөз айтып аткандар болуп атат. Бирок ушундай нерселерден, урматтуу калайык, абай болойлу. Анткени бул керек мыйзам. Бир дагы мыйзам мынчалык талкууга түшкөн эмес. Мына ушунчалык мыйзамдардын, көп чыгып аткан мыйзамдардын тагдырларын билебиз. Ага караганда бул мыйзам динибиздин назиктигин эске алып, дээрлик бир жарты жылга жакын бул, мындайча айтканда, талкууга коюлуп, кайра кайра урматтуу президентибиз аалымдарды чакырып, алар менен жолугушуу өткөрүп, бул мыйзам долбоор жазылаардан мурун эле, 1-2 жыл мурда эле ар кандай семинарлар, тренингдер өтүп, жергиликтүү имамдардын, имам хатиптердин, казылардын ой пикирлерин алуу менен кийин жазыла баштаган. Албетте, ар бир элге ар бир мыйзам 100% жагышы мүмкүн эмес. Бирок биз колубуздан келишинче мына ушул мыйзамдын так аткарылышы үчүн аракет кылышыбыз керек. Анткени бүгүнкүдөй, Кыргызстаныбыздагыдай дин эркиндиги бир да мамлекетте жок, урматтуу муктарам жамаат. Ошондуктан биз эркинбиз, биз диний эркиндикти алганбыз, эмне сүйлөсөм да боло берет, эмне айтсам да боло берет дегенден алыс болушубуз керек. Албетте, бул шарият тили менен алганда дагы, мамлекеттик мыйзамдар, шариятка каршы келбеген мыйзамдардын баардыгы мусулмандар үчүн важип болуп эсептелинет. Ошондуктан биз кааласак да, каалабасак дагы ушул мыйзам менен жашаганга аракет кылышыбыз керек. Анткени кайсыл жерде мыйзамды сыйласа, мамлекетин сыйласа жана башчыларга итаат кылса, башчыларга баш ие турган болсо, ошол жерде ынтымак болот, ырашкерлик болот, береке болот. Алла Таала ушул берекебизди түбөлүк болушун насип этсин. Эгерде кайсыл жерде баш аламандык боло турган болсо, ар кимиси ойлогон ойлорун өздөрү чалжырап сүйлөй бере турган болсо, мыйзамга баш ийүү деген болбосо, бөлүнүп жарылуулар боло турган болсо, ал жерде Алла Таала берекесин көтөрүп коюшу мүмкүн. Ошондуктан биздин оюбуз, тилегибиз: Кудайым ушул көзүбүздүн карегиндей болгон Кыргызстаныбызга, жалпы эл журтубузга тынчтык, амандык, барчылык, молчулук, токчулук берсин, элибизге ынтымак, ырашкерлик берсин. Эң негизгиси, урматтуу жамаат, ынтымак. Ынтымак болгон жерде баардыгы болот. Ошондуктан баардыгыбыз мына ушул мыйзамдын кабыл алынышы менен бири бирибизди урматтап, сыйлап жашаганды үйрөнөйлү. Эми ГАШ маселесинде ар кандай сөздөр болуп атат. Бул жерде дагы кыйын эч нерсе жок. Кудай кааласа, бүгүн мына соц тармактар өөрчүгөн убакыт, мына азирети муфтийибиздин буйругу менен баардыгыбызга ушундай тапшырма берилген. Бүгүнкү күндө дааватчылар келе турган болсо, биз. Соц тармактарга группалар аркылуу чакырып берүүнү имамдар өзүбүз мойнубузга алып отурабыз. Алла Таала баардыгыбызга тынчтык берсин, иман, инсап, тафик, хидаят берсин, хидаят жолуна түшкөндөрдү ушул жолдон адаштырбасын, мекенибизге, элибизге, журтубузга Кудайым тынчтыгын ата кылсын. Ва ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.